Саламатсыздар. Менин атым Нургазы. 2 жылдан бeri теплица өстүрүп иштейм. Теплица куруп 3 жылдан бeri иштейм. Ушул мындай айтканда жашообуз теплица менен болуп калган. Азыр ошо биздин кандай кылган иштерибизди, биз кетирген каталарды, ошону сиздер кетирбеш үчүн баштасаңыздар. Кантип башташ керек, кантип өстүрүш керек, кантип куруш керек, ошол жөнүндө кичине өзүм билгенди түшүндүрүп кетейин сиздерге. 2 жыл мурун өзүбүзгө ушул теплица куруп баштаганбыз. Биз биринчи баштаткан ушул 1,5 соток куруп, ушул кантип ушул болобу экен, өстүрсө болобу экен. Бул жөнүндө эч кандай маалымат жок болчу, ушул теплица жөнүндө жок эле. Анан ошол баштаган кезибизде мындай курстарда жок эле, үйрөткөн баягы бир башын баштап берген адамдар жок эле да, ал маалдачы. Ошол маалда биз поликарбонаттан биринчи эң кичинекей теплица курганбыз. Аны курушубуздун себеби биз баягы ушул биз курган теплицанын системасын текшерип көрүп, ушул башка элдерге куруп бериштен мурун өзүбүз куруп өстүрүп көрөлү. Ушул нерсе кышындасын суулукка чыдамдуу болобу, болбойбу деп ошол нерсени текшериш үчүн биринчи 1,5 соток куруп, бир жыл аябай жакшы түшүм алып результат болду да. Анан экинчи жылы азыр бизде 50 сотокко жакын теплицалар бар. Башка элдерге дагы ушул клиенттерибизге куруп берип атабыз. Азыр 1,5 гектардан ашып калды ушул куруп берген теплицаларыбыз. Азыр баары иштеп атат. Анан мен ошол баягы кичинекей теплицадан баштап ушул чоңойтконубузга чейинки болгон ошибкаларыбызды, бул ушул жер боюнча, башка, например, электричество боюнча, ушул, например, вентиляционный система боюнча, отопление боюнча ошол жөнүндө баягы биздин минустарды, плюстарды ошол сиздерге түшүндүрүп берейин. Эң биринчи баштап атканда баягы жер маселесин жакшы караш керек экен да. Бизде мен мына азыр 1,5 сотокко башында өзүмдүн участогым менен үйүмдүн жанында эле куруп, өстүрүп көрүп, уже жакшы экенин билип калып туруп, уже чоңойткум келди да. Чоңойткум келип башка жер сатып алдым. Ал жер жаныман чыккан жок, башка жака барып издеп, таап кылдык элек, теплицаларды курдук элек. Эми үйүмдө турган 1,5 соток жөн эле пустой турат да, иштетилбей калды даже. Ошон үчүн эң биринчи баштап атканда да ушул будущийни карап, например, 1 сотоктон баштайсыздарбы, даже кичинекей кылып салып көрөсүздөрбү? Баягы, если именно ушул тепличный бизнеске, ушул ишке кирем деген болсоңуздар, значит, жашы будущийни ойлоп, жашыраак чоңойтконго боло турган жерди карашыңыздар керек да. Анан теплицаны куруп коюп эле көрөм, болсо болот, болбосо жок кылбай, баягы жакшылап караш керек да. Бул биз мына 2 жылдан бери өстүрүп, баягы аябай назик нерсе да. Ошон үчүн жакшылап көңүл буруш керек баштаганга жарашачы. Анан биринчи жерди тандап атканда, например, сиз кандай теплица саласыздар, например, кичинекей кылып жөн эле өзүңүз үйгө салам деген болсоңуздар, анда участогуңуздарга карап сала берсеңиздер болот. Если, например, ушул бизнести баштайм деп, жакшы чоңураак акча вложить этем, кредит алам деген мындай ойлоруңуздар болсо, анда жерди жакшы тандаш керек да, чтобы кийин проблемалар болбой турган. Мына бизде азыр проблемалар болду да. Электричество жагынан болду, суу жагынан болду. Баягы жерди туура эмес жерден тандаганыбыздан болду. Ошон үчүн жерди туура тандаш керек. Например, теплица курганда теплица өзү түндүк менен түштүктү же чыгыш менен батышты карап туруш керек да. Мындай кыйгаш турбаш керек. 45 градуска баягы чыгыш менен батышты карап туруш керек. И если кыйгачыраак турса, бул теплицанын анда туура эмес болуп калат да. Например, күн чыгып, күн батканда бул бир жак бетине эле тийип, мүмкүн бир жак бетинен отражать этип коюшу мүмкүн. Ошон үчүн баягы теплицанын расположениясына карап туруп жерди тандашыңыздар керек. Анан эми баягы жерди эми өзүңүздөр канча курасыздар, ошого карап туруп тандайсыздар. Анан обязательно мынау суу, электричество, ошол жактарын жакшылап караш керек. Биз азыр курган теплицаларыбыз бүт баары эле айдоо жеринде да, үлүш жерлеринде. Кызыл китеби жок эле, жөн эле ошол айдоо жеринде эле теплицаларды курганбыз. Ал жерге свет тагып барганбыз, сууну жерден чыгарганбыз. Ошол нерселерди дагы эске алышыңыздар керек да, кандай жерге курасыздар. Например, мына чүйдүн ылдый тарабына курсаңыздар, жерден сууну жакшы эле чыгарып аласыздар, оңой элечи, арзан эле.
А если жогору трапон кура турган болсоңуздар, анда суу аябай алыс болуп калат да, ошого баягы кыйын болушу мүмкүн. Теплицанын түрлөрү бар. Например, теплицаны силер каркасты кылдыңыздар, үстүн пленка менен же башка материал менен жаптыңыздар. Анан теплицада бесептейбиз да. Теплица бул, например, теплицанын эки түрү бар. Мына сезонный, анан кийин зимний теплицалар да. Сезонный кылам десеңиз, жана эле ушул каркасты кылдыңыз, пленка менен жаап, же бир башка поликарбонаттын жупасы менен жаап, анан ичине жана эле жөнөкөй котелдорду коюп, ысытып, кеч күздө, эрте жазда түшүм ала турган теплица кылсаңыздар болот да. Анан кийин бул зимний теплицалар. Зимний теплицалар биринчиден расход көбүрөөк кетет, бирок аябай ушу кыштын аябай суук кезинде мына бадыраң, помидорлор аябай кымбат болот да. Ошол убакта чыгарам деп, ошол убакта өстүрүп рынокко чыгарам десеңиздер, анда зимний теплица салыш керек болот. А зимний теплицанын полностью расход жакшы болуш керек. Биринчиден жапкан материалыңыз, ошол мындай, например, -25, -30 градуста, ошол суукта теплица жылуулукту кармайбы. Материалыңыз жакшы болуш керек. Ошол убакта катуу шамалга, оор карга баягы материалыңыз айрылып же сынып, ошондой учурлар болбош керек да, аябай рискованный жумуш. Анан отоплениясы жакшы болуш керек. Проверенный жакшы. Анан жарыктыкты. Азыр мына Кыргызстандын боюнча бүт баарында проблема бул жарыктыкты өткөрүш да. Ушул теплицада кышындасы күндүн нуру аябай аз болот да. Ошол убакытта да анан күн чыккан күндү жакшы өткөзүп берген материал болуш керек да, ошогочо. Ошондой материалды дагы жакшы тандап, зимний теплица алсаңыздар жакшы көңүл буруш керек болот да. Анан сезонныйга болсо эми ал баягы көп расход кылбайсыз. Кышы менен көмүр жакпайсыз. Например, кичине суук болгондо гана көмүр жагып, жылытып, аябай катуу суукка чейин иштетсеңиздер болот да. Бул сезон мындай теплицанын түрлөрү. Бул мына, например, жөн эле временный, например, кеч күздө, эрте жазда өстүрө турган, ичинде өсүмдүк өстүрө турган теплица. Бул неме? Пленочный, жөн эле бир кабат да. Бунда, например, көчөктөрдү өстүрсөңүздөр болот. Баягы бой кичинерээк өсүмдүктөрдү өстүрсөңүздөр болот, салаттарды өстүрсөңүздөр болот, башка кабачилерди өстүрсөңүздөр болот. Ошого ылайыкташкан бул сезонный теплицага. Теплицанын дагы бир түрү мына китайский вариантта теплицаларды дагы алып келип атышат да. Кытайдан заказ кыл деп, бул заводской теплицалар, например. Бул теплицаларды алып келип, жөн эле, например, 1 гектар жериңиз болсо, ошол жерге ушул теплицаларды куруп, ошондой дагы кылып атат да. Бул теплицаны түшүнбөгөндүк булча. Например, мындай системаны сиз мындай бир сарайыңыз же заборыңыз же ушундай ыңгайлуу жериңиз болсо, колдонсоңуз болот бул системаны. Болбосо бул теплицаны 10 сотуктан ашык кура албайсыз. Ушундай болчу. Например, мына бир теплицанын ортосунда дагы 5-6 метр расстояние калат. Экинчи теплицаны коебуз, арага үчүнчүнү коебуз. Жерди уртатып атасыз да. Андан көрө баарын эле чогултуп бир теплицага кылып болбойт да. Ошон үчүн бул теплицага если бир аркасында мындай түндүк тарабында стенасы бар, же бир сарайыңыз же заборыңыз болсо, ушул системаны колдонсоңуздар, анда арзаныраак, ыңгайлуу да болот да. Мына түштүк тарабына каркасты кылып, прозрачный, например, пленка менен же ошол поликарбонат менен жаап, теплица кылсаңыздар болот. Анан үстүндө мындай одеялдар менен келет азырча. Ушул китайский теплицалардын одеялдары бар да. Бул эми баягы күндүзү күн ысыганда, күн кичине тийсе эле теплицанын ичи аябай ысыйт дагы. Анан кечке карай күн батарда бул одеялды жаап коюп, ошол ысык менен түнү менен турганга ылайыкташтырылган булчу. Бирок биздин климатка туура келбей экен бул. Мындайды иштетип көрүп атышат, ичине по-любому котел коебуз, по-любому ошол эле баягы эле расход, отопление кыласыз, көмүр жагасыз, ошон үчүн бул расход азыраак болот, бирок көмүрдүн расходу азыраак болот, по-любому ошол отопление кылышыңызга туура келет да. Ошон үчүн буга мындай теплица курам десеңиз, сизге ыңгайлуу жер болсо, мындай курсаңыздар болот. Бул ошол эле китайский теплицалардын дагы минус бир жагы. Бул жагы, например, 2,5-3 метрге чейин жетет. А бул ылдый жагы болсо, аябай жалпыз ылдый болуп калган да. Например, помидорду, бадыраңды эге турган болсоңуздар, ал 2,5-2,70
2,5 метрге чейин өсөт да. Өсүп, ошол жерге чейин өскөндө анан кийин башын кыркып коесузбу дальше өспөш үчүн. Же бир башка түшүрөсүзбү ылдый. Ошол 2,5 метрге жеткенге чейин кыймылдатпаш керек да. Кыймылдаткан сайын стресс болушу мүмкүн. Ошон үчүн аларды кыймылдатпаш үчүн теплица бийигирээк болуш керек, өсө бериш керек да, 2,5 метрге чейин, даже 3 метрге чейин өссө да болот да. Бунукунда болсо, бул жеринде анчалык ой салбайт. Бунукунда ушул жерге чейин, например, 1,5 метр болсо, 1,5 метр өсүп, 1,5 метрден кийин уже нарагын өсө албай калат. Аябай түшүм бере турган жагы өсө албай калат да. Анан кайрып ылдый түшүрсөңүз, ал жер аябай токой болуп кетет да, күндүн нуру жетпей, күндүн нуру жетпегенде уже бул жаңгырактары саргарып, күнүн жетпестиктен оорулар пайда болушу мүмкүн да. Ошон үчүн теплица бийигирээк болуш керек, и бадыраң эгеспи, помидор эгеспи, ошолор бири-бирине мешать этпей, жакшы ыңгайлуу шартта болуп туруш керек да. Ошон үчүн бул ушул помидор бадыранга ылай таштырылган эмес булчу. Бунун теплицанын ичинде ошол салаттарды, кабачки же башка бир бою кичине болгон өсүмдүктөрдү өстүрсөңүздөр болот да. Анан бул многопролетный теплицалар деп коет. Буларды баягы бул аябай кымбат, аябай промышленный теплицалар. Бул Татарстанда 400 гектардык теплица, майский деген теплица бар. Биз ошол жерден өзүбүз барып көрүп, ушул мына капталдар полностью поликарбонат да. Поликарбонатты билесиздер да? Пластик. Ошол поликарбонаттан жабылган экен, үстү стеклянный. Биз ушул поликарбонатты текшерип, заводуна барып текшерип көрүп, анан өзүбүзгө иштетсек болобу деп проверка кылганы барганбыз да. Ошондо ушул теплицаларга апарып көрсөттүк. Аябай жакшы теплицалар, бирок буга аябай көп акча кетет. Биз азыр буну курганга чынында каражат даже өкмөт дагы бөлүп бере албайт го дейм да. Двухскатный теплица. Биз өзүбүз ушундай теплицаларды куруп атабыз. Азыр мында өзүбүз курган теплицалар. Бул жерде көрүп атасыздар, форточкалар аябай көп. Бул сентябрь убагында, например, күндүзү плюс 30га чейин чыгат да, күндүзүчө. Ошол убакта 30дан жогору көп ысып кетпеш үчүн форточкалар достаточно көбүрөөк болуш керек да. Анан биз охлаждающий система, например, кондиционер же бир башка оборудованияны ала турган болсок, ал аябай кымбат болот экен да. Андан көрү форточкаларды көбөйтүп эле ошол теплицанын ичиндеги температура бир калыпта туруш үчүн форточкасын көбөйтүп койгонбуз да. Кылсак болот эле, например, башка кондиционерлерди койсо болот, же бир башка оборудованияларды койсок болот. Бирок ага биздин азыр пока каражат жетпейт да чынында. Ошого бул мына ошол эле теплицанын ичи, бул грядкаларыбыз, бул капталдарында жанагы форточкалар, бул эртең мененки тартылган сүрөт эле. Капталына форточкаларын полностью жаап, уже күн чыкканда уже ачабыз да. Анан кышындасы бул жогорусундагы форточкалар гана ачылат, капталындагылар ачылбайт да. Бул эми баягы зимний теплица. Биз кышы менен мына декабрь, январь, февраль аябай сезон убагында биз ушул теплицаларга иштеп түшүм алдык да. Бул ошол эле теплицанын бул баягы сезонный варианты. Эч кандай отопление кылган эмеспиз. Каркасты кылып эле поликарбонат менен жаап, башка эч нерсеси жок. Жөн эле баягы мартта эгип баштап, баягы эртерээк чыгарыш үчүн гана жасалган теплица болчу бул. Теплица курганда биринчи фундаменттен баштайсыздар да. Мен ошол нерседен айтып кетейин. Биз өзү биринчи 1,5 соток кылып куруп атканда мындай фундамент куюп, пенопласт менен утеплять этип, эми укмуш расходторду кылганбыз да. Анан бул нерсенин өз кереги жок экен. Эми ар ким каалоосуна карап да. Например, жөн эле участогыңызды кура турган болсоңуз, ал жерде фундамент куя бере сизге уруксат берилет да. Зеленый книга менен мынау үлүш жерлеринде же башка ушундай сельхоз назначение болгон жерлерде ал жерлерде бетон куйдурбайт. Ошон үчүн бул бетон куюп атканда дагы жакшылап караш керек. Например, үйдүн ушул участогыңызда болсо, жөн эле бетон куюп, сыртынан утеплять этип, эми бир сонун теплица кылсаңыз болот да. Эми көпкө, аябай көпкө чейин чыдап тура бере турган теплицачы. Анан андай кылганда, например, мына жер болсо, жерден 60 см ылдый чукуп, бетонду куюп, анан сыртынан мындай кылып утеплять этип, бул утеплять эткенде дагы пенопласт менен жанагы жаба турган материалыңыз бири-бирине герметичный отуруш керек. Если бири-бирине жакшы отурбаса, баягы
жөн эле металл, например, металл, бул жагы металл, жөн эле баягы суукту металл тосуп калган болсо, ал жер уже может катып да болот да, муну ушундай ичи баягы муз болуп кетет да, ошол жердин тушу муз болуп кетет. Ошон үчүн утеплять эткенде ошол жерди дагы жакшы утеплять этиш керек. Биз мына 50-60 сантиметрге чейин жерди казып, ушундай фундамент куябыз же болбосо мынандай да кылабыз. Бул мына жер болсо, жерден 60 сантиметр чукуп, стойканы коюп туруп 60 сантиметрдин ылдыйына стойканы катырабыз да, фундамент менен. Анан фундамент 60 сантиметр ылдыйда калып кетти, ал уже баягы анын үстүнөн кичинекей эле фундамент, чтобы баягы стойкаларды кармап туруш үчүн гана. Анан үстүнө как сэндвич панель кылганбызда, сэндвич панелдерди көргөнсүздөр, даяр стеналар, эки жагы лист, ортосу пенопласт. Даяр баягы заводдорду баягы немелерди куруп атат. Бул жагы эки жагы лист, ортосу пенопласт. Ушундай утеплять этип чыкканбызда, жанагы жашыл китептеги жерибизгечи. Уже ал жерде бетон жөн эле стойканы кармап турган, анын үстүнөн көрүнбөйт да, ылдыйында калып кетет да, 60 сантиметр ылдыйда. Кичинекей эле бетон. Аны чыгар десе чыгарып алса да болот. А сплошной бетон куюп алсаңыздар чыгара албай калышыңыздар мүмкүн да. Ошон үчүн биз ушундай жолду колдонгонбуз. Анан мына лист, например, аябай арзан, жөнөкөй эле мына үйдүн крышаларына жаап профнастил деп коет го. Ошолорду эле колдонгонбуз, эң арзаны, оцинкованный. Пенопласт болсо 5тик. Анан листти колдонгондо ошол жердин астына киргенде баягы битум болот да. Битум менен битумдан коюш керек экен, ал лист аябай тез чирийт экен да. Ошон үчүн обязательно ошону дагы карап коюш керек болот экен. Анан бул туннельный теплицалар да. Теплицалар ушул бадыраң, помидор өстүргөнгө аябай ыңгайлуу болгон да. Например, мына высота до подвеса деп турат да. Бул мына бадыраң же помидор өсүп жеткен жерге чейин 2 метр 57 сантиметр болуп турат да. Бул эң ыңгайлуу. Өсүп жетти, башын кесип койгон учурда дагы ошол өсүп жеткенге чейинки түшүмүн жакшы ала алсаңыз, уже сиз жакшы түшүм алган болосуз да. Например, бир түптөн ошол 2,5 метрге жеткенге чейин бир 60-70 штук бадыраң түшөт да. Ошону эсилеп бышырып алсаңыз, бир бадыраң 100 грамм чыгат. Ошону бышырып алсаңыз эле ар бир түптөн 7 килограммдан алышыңыз мүмкүн. Бирок аны бышырып алыш дагы бар. Ошон үчүн ушул высота достаточно да. Ошо, например, 2,5 метрге жеткенде башын кесип алсаңыз да, ошону бышырып алсаңыз да болот. Анан бул ушул высотасы эң ыңгайлуу болгон. Мына шириналары разный бул жердечи. Бул аябай широкий, бирок высотасы 2,5 метрден кем эмес да. Ошону эске алышыңыздар керек, эске бир теплица курап десеңиздерчи. Каркасты кылдыңыз, үстүнө жөн эле поликарбонатты жаап, кааласаңыз одеялын кылсаңыз болот, кааласаңыз кылбай эле койсоңуз болот. Бул жөнөкөй эле ошол система, конструкция да. Өзүңүздөр эле кылсаңыздар болот. Анан Кытайдан заказ кылып алып азыр бир-эки ошо отургандарды да көрдүм да. Бул каркасты алып келишет, бүт оцинкованный жакшы металлдарды алып келишет. Ал жерден результат болбогондон кийин кыйын да. Анын баары кымбат. Кытайдан чыкты, оцинкованный жолго кеп расход аябай кымбат келет да, аны актатып чыгарыш өтө кыйын болуп калат да. Ошон үчүн болушунча арзан и жакшы надежный теплица алсаңыздар, актатканы да жакшы болот. Бүт жагынан жакшы болот да. Мен эми бул жерде өзүм өстүрүп көрүп, өзүм куруп атып, бул нерседен өткөндөн кийин баягы көбү кредит алып, банкрот болуп, ошол нерселер көп учур атпайбы? Ошолордон этият болуңуздар дегеним да. Өтө кыйын нерсе бул теплицада иштетишти. Ошого если кредит алган учурда дагы жакшы надежный турган адамдар болсо, кылсаңыздар болот. Анан өтө кымбат теплицанын да кереги жок да. Өтө кымбат теплица, например, мына башка Италиядан алып келип атышат, же бир Кореядан алып келип атышат туугандарчы. Бул эми квадрат метр $150, $200 айланып атат да. Анан кийин бир сезондо бир түп бадыраңдан 5 килограмм алса, бул чоң иш да. Жакшы иштеген болот да. Эми, например, 5 килограммдан алсаңыз, например, арзан болсо 2 жылда, 3 жылда актатасыз. А если квадрат метр $200 кылсаңыз, аны 5 жыл, 6 жылда актатып, анан 6 жылдан кийин дагы пленкасын алмаштырып, дагы баягы актатып 10 жыл убакыт өтүп уже чачыңызга карап калат да. Ошого болушунча арзаныраак, жакшы
отопленияны жакшы караш керек. Эң биринчи мына 3 жыл мурун башталып атканда ушул теплицаны бирөө сызып берип, ушул каркасын кылдыртып, анан үстүнө келгенде мына поликарбонатты биз алып барып жаап бергенбиз да. Бул теплица азыр данный момент иштеп атат. Ошон үчүн бул теплицаларды курарда баягы эмне өстүрөбүз, ошого карап туруп анан кийин курушуңуздар керек да. Бул теплицалар бадыраң помидор өстүрүүгө кичине ыңгайсызыраак. Эми өзүңүздөрдүн карооңуздар эми бул. Ал мен үчүн ушундай болду да. Анан мына биз курган теплицаларда мына стойканын башы жерден баштап стойканын башына чейин 2,60. Анан бул стойканын башынан аркы стойканын башына чейин мына зымдар такылган, шестерка зымдар. Вот ошол зымга чейин бадыраң өсөт, ал зымга жеткенде башын кыркып коюп, ошол жерге чейинки түшүмдү жакшы куратпай жакшы алып алсак, бул уже чоң иш да. Ошон үчүн теплицанын курарда высотасын жакшы карайбыз. Анан ошондой эле поликарбонат менен жасалган теплицалар ушул сентябрь убагы эле ушул теплицабыз бүтүп, ичине уже эгип баштаган учурубуз эле бүт форточкаларын ачып, аябай ысып кетсе да болбойт да, теплицанын ичи баягы эгип аткан үчүн ошону жакшы караш керек болот. Теплицаны жаба турган материалдар азыр аябай көп, например, материалдарчы. Биз мына поликарбонат колдонобуз. Мына любой немеге формага келет да, ийсеңиз ийилет, анан бүт соединительдери, бүт заводской эч жеринен баягы тешиктер баягы жылчып калбайт да, жакшы плотный отурат да, герметичный болуп бүтөт да поликарбонат менен. Анан күндүн нурун өткөзүп бериши дагы аябай жакшы. Бул бир эле кабат болот да. Ошон үчүн мен поликарбонатты тандагам. Мага ушул биз постоянно поликарбонат менен иштейбиз. Өзүмө курган учурда да ушул поликарбонат менен иштеп атам да. Анан пленка дагы аябай жакшы болот. Пленканы колдонсоңуздар, баягы биздикилер көп өз билемди кылып теплицаны куруп атат дагы, баягы пленканы жакшы чыңдап тартпайт да. Чыңдап тартпай эле куруп, анан баягы бурыштырып, күндүн нуру жакшы өтпөй калып атат да. Ошо если пленка менен курсаңыздар, баягы пленка как айнектей болуп тартылып туруш керек. Мына натяжной потолоктор болот да. Ошол сыяктуу болуп тартылып турса, вот ошондо баягы күндүн нурун жакшы өткөзүп берет да. Пленка менен колдонсоңуздар, ошол жактарын жакшы карашыңыздар керек. Анан мына корейский теплицаларды, башка мына итальянский теплицаларды карасаңыздар, если ошондой промышленный теплицаларда бүт баардык пленкасы чыңдалып тартылып турат. Мындай сыяктуу болуп бурушпаш керек да, пленка менен кылсаңыздарчы, чыңдап тартыш керек болот, аябай чыңдап. Анан кийин вентиляционный система, бул форточканы көрдүңүздөр. Мына теплицада мына капталындагы форточкалар только эрте жазда, кеч күздө ачылат. Чокусундагы форточкалар болсо, алар кышындасы. Например, кышындасы аябай -9, -10 градуста, эшиктеги температура -9, -10 дейли да. Кичине күн тийип турат. Кичине күн тийип турганда эшикте аябай суук болгон учурда дагы теплицанын ичи аябай ысып кетет да. Кичине күндүн эсебинен элечи. Теплица ысып кеткенде анан бул ичиндеги аба дагы алмашыш керек да. Кислород менен углекислый газ алмашыш керек. Ошол алмаштырыш үчүн, теплицанын ичинде таза аба болуп туруш үчүн мына чокусундагы форточкаларды ачабыз кышындасы. Чокусундагы форточкалар ачылганда бул ичиндеги ысып турган воздух сразу өдөгө тээп, бул форточкалардан чыгат дагы муздак аба менен ысык абага аралашып, секин теплица баягы керектүү температурага түшөт да. Анан если бул капталындагы форточканы ача турган болсоңуз, сразу ушул жактан муздак абага кирип, бул ысык абаны куйт да, мындайча айткандачы. Баягы жогору айдап, муздак аба сразу өсүмдүккө барып биринчи тиет, анан сразу уже стресс болушу мүмкүн, же ооруп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн форточканы обязательно жогорусунан дагы болуш керек. Бул зимний теплицаларда жогорусунан дагы болуш керек, и капталынан дагы болуш керек да. Капталынан болсо эми бул баягы азыр күн аябай ысып атат, бирок биздин теплицабыздын температурасы норма да. Азыр көп ысыбайт. Ушунда болгондо герметичность сактайсың. Эми ал устаңыздын кыйын уста болсо, аны жасайт да, герметичный кылып, жакшы форточка кылып. Мен айтканым ошол поликарбонат мененчи мисалы. Поликарбонат менен аны полностью сызып неме кылыш керек болот, ал кыйын нерсе да. Ал мен теплицага биздин теплицаларга барсаңыздар да көрөсүздөр да өзүңүздөрчү. Обязательно жанагы уплотнительдер болот. Жабылганда полностью эч кандай тешик болбош керек.
Канча кичине тешик болсо да уже теплопотеряңыз болот, көмүргө расход болот, уже сиздин акчаңыз кетип атат да мындайча айткандачы. Ошон үчүн плотный баары плотный туруш керек да. Кийинки өтпөсөңүз. Мынандай сыяктуу болот да. Мына, например, туннельный теплица кыласызбы же двухскатный кыласызбы, бул форточкаларында эми мына теплицанын ичиндеги воздух ысыганда, ысыган воздух сразу форточка менен чыгып кетет. Чокусундагы форточка менен. Бул кышындасы. А жазындасы болсо, эки форточканы тең ачсаңыз, теплицанын ичиндеги ысыган воздух сразу чыгат дагы, бuyагынан салкын воздух алмаша берет да, мындайча айткандачы. Анан если теплицаңыз ылдый, жапсыз болсо, теплицанын ичи аябай ысып кетет дагы, бuyактан кирген салкын воздух муздата албай калат. Теплица аябай ысып кетет. А теплицаңыз кичине бийигирээк жакшы болсо, например, сразу ысыган воздух өдөгө карап көтөрүлүп, бул жакта болуп турат да, ысыган воздух, бул бадыраңдарга көп зыян тийгизбейт. Ошон үчүн теплица бийигирээк болгону жакшы. Кышындасы, например, теплицаны бийик кылып алып, мен ысыта албайм деп дагы көбү ойлойт да, теплица ылдый болсо жакшы ысыйт деп. Бирок туура кичине расходдон эконом кыласыз. Бирок анын дагы кеч күздөгү, эрте жаздагы дагы температураны дагы ойлош керек да, чтобы аябай ысып кетпеш керек. Ошон үчүн теплица бийигирээк болсо, например, күн тийди, кышындасы аябай суук. Ошол маалда кичине күн тийүүсү менен эле теплицанын ичи ысып калат, 20 градус. Сиз кыш түнү менен ошол 20 градусту мындайча айтканда поддерживать этип эле чыгып кетсиз. Мындайча кичине болуп жатсаңыз, ошол температураны кармап эле 20 градусту эртең менен кечке жеткиришиңиз керек болот да. Ошон үчүн андан көп расход кетпейт. А если сиз ошончо теплицаңыз бийик болуп, сразу ысытам деп, суукта сразу ысытам десеңиз, анда бир кичине убакыт требовать этиши мүмкүн. А так баягы күндүн нуруна ысып алган теплицаны анын жөн эле мындай ошол температураны кармап туруш үчүн гана поддержка берип турасыз да, от жагып. Например, күндүзү форточкаларды ачтыңыз, теплицанын ичиндеги воздух алмашып, таза воздух кирди да, мындайча айтканда углекислый газ кирди. Бадыраңга, ошол помидорго, өсүмдүккө пайдалуу болгон. Ошол кирген учурда сиз жаптыңыз кечке маалы. Түнү менен туруп, эртеси күнгө чейин ачканга чейинки болгон воздух болуш керек да теплицанын ичиндечи. Воздух көбүрөөк болуш керек, ошол таза воздухча. Анан теплицаңыз ылдый болсо, ал уже аба жетпей калат. Ошол өсүмдүккө аба жетпей, анан белый гнил, серый гнил, уже корневой гнил, уже ошондой оорулар баштала баштайт да. Ошон үчүн теплица чоңураак и баягы бири-бирине тоскоолдук бербей, расстояниясы да жакшы болуп турса, ошондо жакшы өсөт. Кийинки көтөрүңүз. Бул жөнүндө суроолоруңуздар жокпу? Анан вентиляционный системага дагы биз мындай радиаторларды колдонобуз да. Жөнөкөй эле машинанын радиаторундай радиатор. Подача келет, обратно чыгат. Котелдон келген ысыкты мындайча айтканда теплицанын ичинде берип турат да. Теплообменник. Аркасында вентилятор турат. Алдында мына радиаторда. Радиатор ысык суу менен ысыйт, вентилятор үйлөп берет. Уже ысык абайда турат да. Ушунун эсебинен биздин мына теплицада быйыл аябай суук болгондо -21 болду окшойт. Биз карап отурдук да, аябай сууктан эми текшерип, теплица болгондон кийин түнү күнү жакшылап караш керек да. Ысык абаны айдап берип турат. Ысык абаны айдап берип туруп, анан бул теплицанын ичинде кийинки өткөзсөңүз, мына бул жагындагы радиаторлар наркыл жакка карап турат. Бул жагы болсо берги жакка карап турат да. Бул чтобы баягы бул бурчу муздак болуп, биягы ысык болуп, же бул бурчу муздак болуп, наркыл бурчу ысык болуп, андай болбош үчүн баягы воздух циркуляция болуп туруш үчүн ушундай воздух тегелеп тура турган кылып койгонбуз да. Бул дагы айланышка кичине жардам берет. Бирок эми өтө эле мындай шамал эмес, бадыраң өстүрүп аткан өсүмдүгүңүз кыймылдабаш керек да. Кыймылдабай ушундай бир билинбеген ушундай аба алмашып турса, ал жакшы болот. Кийинки. Анан мына качалыбыз жөнөкөй эле ошол. Буну дагы өзүбүз жасайбыз, сатып алайлы десек, бизге ушул 10 сотукка 300 миңге мына Прометей эле же бир фирмалардан сураштырганбыз да. Аябай кымбат айтып, биз өзүбүз эле сызып, өзүбүз жасап качалдарды. Бирок Кудайга шүгүр аябай жакшы ушул быйыл бизди подводить эткен жок, жакшы ысып берди. Түшүн жакшы алдык да. Бир жак бетинде 15 штук турат, бир жак бетинде 15 штук турат да. Качалдан келген ысыкты ушулар теплицанын ичине берип турат, болду.
Башка жанагындай үйгө коюлган радиаторларды же башка расходторду болбойт да. Жөн эле подача кетти, аппаратка келди, ушул радиаторлордун жөнөкөй радиаторлордун ордуна ушуларды колдонобуз. Анан мына бир радиатор, например, үйгө коюлган бир жөнөкөй радиаторлор болот го, жөн эле мындай дуральный азыркы жаңы Кытайлар ойлоп чыгарып. Ошолорго караганда, например, 10 секциялуу радиаторго караганда мына анын 5-10 күчүн мына бир өзү берет да. Бул эми баягы шамал айдап турат да. Баягы ысыкты охлаждать этип турат да. Системадагы ошол котелдогу сууну охлаждать этип турат, и котел тез-тез жылытып турат, теплицанын ичине ысык болушунча берип турат да. Бул отопление. Анан капельное орошение кылганда биздики мындай случай болду да. Азыр капельное орошениени иштетпей калдык да. Бирок эми буну койсоңуздар, туура койсоңуздар болот. Эми аябай чоң объем болгондо бир же автоматика кылам десеңиздер, капельное орошениени колдонуш керек. Колдонгондо, например, жөн эле үйдө жаткан жөнөкөй эле бочканы же металлический бочканы же башка бир бочканы алып келип эле же майдыкын алып келип эле коюп, ошого суу толтуруп алып эле сугарып атабыз да. Ал туура эмес экен да. Азыр мына бочканы пищевой, жакшы бочкалар болот. Ал бочкаларга, например, күн тийген учурда дагы ичинде жанагындай балыр басып кетет, байыңыздар. Ошондой балыр баспайт. Баягы суу таза бойдон турат да, ал бочкаларда. Анан если жөнөкөй эле жанагы майлар келет го, 4 бурчтук квадратный пластик бочкаларчы. Анда суу турганда байкасаңыздар, ошондо балыр басып кетет. Жап-жашыл болуп бетте. Вот ошондой болбош керек да. Андай балыр басып ичинде же мындай заң басып кете турган учурда бул биринчи фильтриңиздер болот. Фильтр толгондон кийин уже капельное орошениеге кетет. Капельное орошение бул 1-2 сезондон ашпайт да, например. Ошон үчүн биринчи бочканы коёбуз, жакшы бочка коюп алганыңыздар жакшы болот да. Анан бочканы койгондон кийин обязательно кран, анан фильтр. Фильтрдин арзанын албаңыздар. Мына биз 2,5 миң деген алганбыз, капельное орошениебиз баары толуп калды. Азыр уже алып эле ыргытып ишке туура келип калды. Капельное орошениеге да жакшы акча кеткен. Биз жакшы калыңын алып койгонбуз, ошон үчүн туура койсоңуздар жакшы иштейт. Ошол фильтрдин, например, жакшы азыр сатып атышат, итальянский жакшы фильтрлер, ошондой жакшы фильтрлерди коюп, бирөөнү болбосо экөөнү коюңуздар. Анан кийин мына капельное орошениеге уже баягы ашыкча мусорлар чыкпайт, тешиги толуп калбайт, сизге көпкө чейин сиздерге суу иштейт да. Анан бул жөнөкөй эле полиэтиленовый труба болот. Анан андан капельное орошение кетет. Капельное орошение кеткенде башына обязательно мындай кран менен коюш керек экен. Неге дегенде, например, мынау полный теплица болду дейли. Мына бир грядкалар. Сиздин мынау бочкаңызда суу жетпей калса, бир сугарганы бочкаңыз, например, кичинекейлик же мындай убакытта көп сугарыш керек болот да. Ошол убакытта сууңуз жетпей калса, сиз бул жагын жаап коюп, биринчи 4-өн сугарып, анан дагы бочкада сууну жылытып алып, калганын сугарсаңыз болот да. Ошон үчүн мына краниктерди дагы койсо жакшы болот экен. Анан капельное орошение 3 түрү бар экен да. Ленточный деп коет. Анан мындай жакшысы. Бунун турецкийин алсаңыздар жакшы. А китайский болсо, например, 5-6 метрге барганда биринчи баягы тешиктен 1 литр тамчыласа, 5-6 метрге барганда 1,5 литр. Андан нарака кээ биринде 1 литр тамчылап, баары текши тамчылап экен да. Турецкий аябай текши тамчылайт, бирок жакшы фильтрди коюшуңуз керек, жакшы бочканы коюп, кылсаңыздар ошо мындан колдонуш керек экен. А бул 1-2 жылда эле, 1-2 эмес, 1 жылда эле колдоносуз кышы менен. Жайында күнгө күйүп эле түшүп калат экен. Ар жери тешилип эле суу салып, анан буну ыргытышка туура келет экен, дагы башкадан расход кыласыз да. Жөөктөр биз башында кичине ошибкаларды кылганбыз, бизде эле билбегенибиз болгон, аябай кыйын болгон башында баштап атканыбызда. Анан мына жөөктүн высотасын 45 кылганбыз. Ширинасын 80, басып жүргөн жерибиз 1 метр болгон. Буну высотасын сиздер эми 35 деп жазып коюңуздар эле. Bundan keyinkilerin biz 35 olası, 45 bul aşıkça raskhod ken. 35 жетиштүү болот. Анан ширинасы бул 80 аябай ыңгайлуу. 80 кылсаңыздар. Анан мына ортосунда басып жүргөн 1 метр калтырдык десек, көбү бул өтө эле чоң жерди урдатыңарды, бирок биз ушундай кылабыз. Эми өзүңүздөрдүн тандооңуздар.
Бирок аябай жакшы болгон бадыран, жалбырактар аябай чоң болот. Басып жүргөн жерибизге уже адам батпай, адам басып кетип атканда жалбырактарга тийип уже оорутушуңуз мүмкүн да. Ошон үчүн басып жүргөн жер жакшыраак, баягы кеңирээк болуш керек. Анан көп эле азыр теплицаларга барасыздар, жакшы болбой калган, жалбырактар кичинекей бир алакандай болгон жалбырактар менен уже жакыныраак кылса болот экен деп ойлойсуздар дагы, кийин если жакшы болгон учурда ал аябай чоң болот да. Жалбыракчы. Ошол маалда батпай калышы мүмкүн. Мына ошол эле биз турган теплицада мына кышында где-то декабрь айында эле помидор өсүп аткан эле. Точно эле ошол размер. Басып жүргөн жерибиз 1 метр. Эгилген грядка болсо ширинасы 80. Помидорлордун өсүп жүргөн, өсүп турганы и ортосунда адам мындай өтө свободно жүрө албайт, мындай жүрсө болот да, этияттанчы. Вот ушундай ыңгайлуу жакшы. Декабрда ушундай өсүп аткан. Августтун биринде эгилген. Кайсы убакта түшүм бере баштайт? Эже помидорду баягы Жаңы өзү 120 күн деп айтат да. 120 алып тура эмес, менин оюмда. Эми аябай идеально карап, жакшы карасаңыздар, помидорду өстүргөндү чынында мен жакшы билбейм. Бирок жакшы караса 120 күндө берсе керек. Бирок анда дагы бирин серин, например, бир теплицадан 120 күндө пышат десе, бир 2-3 үзүп алышыңыз мүмкүн да, пышты депчи. Пышты эсеп болот да. Анан жакшы түшүмгө кириш үчүн андай болбойт экен. Где-то даже 3,5-4 ай. 4 айдан да ашык болуп кетет экен да. Августта эге башташ керек экен, кышкысын алыш үчүн. Даже эртерээк. июльда, июль айында. Ошол маалда эгиш керек. Июль айында Кышта алыш үчүн. жаңы жылга түшүм алышкан. Бул мындай да экен. Эми өстүргөндүн ар кандай методу бар экен да. Например, бышырбай туруп, полностью боюна берип, аябай күчтүү кылып, немелерин түшүм аябай көп түйдүрүп, бышырбай. Көпкө чейин тургузса болот экен да. Аябай баары түйүп, жетилип бүткөндөн бир убакта кызартса да болот экен. Ошондой түрлөр, ошондой өстүрүштүн жолдору да бар экен да. Бирок аны мен жакшы билбейм чынында. Эми теплицага курганыңыздан кийин өстүрүп атканда уже изилдегениңизде анан чыга баштайт да. Өзү мына ош тарапта мен өзүм оштон болом да. Ал жакта көп ошол өстүргөндө аябай жакшы күчтүү билгендер ошол жакта да. Анан мына бадыраңды өстүргөнүбүздө да биздин минустарыбызды көрүп, айтып, үйрөтүп тургандар ошол ош тараптан болду да. Бадыраңды мисалы үчүн кайсы мезгилде өстүрүп, өндүрүп башташ керек экен? Бадыраңды мен сентябрда отургузгам былтыр. Сентябрда отургуздум, оорутуп алдым. Өзү 45 күндө пышат дейт, бирок 45 күндө ошо мен айткандай бирин серин 3-4 жыл асты. Где-то 2 айда пышат, ошо ноябрдын 1-inde пышат деп пландаштырган элем. Бирок ошол өсүп атканда көчөт кезинде оорутуп алып, же алып таштай албай, же башка тиге албай калтырып коюп, где-то 15-20 күн аркага кеткен да. Ошондо ноябрдын 20-ларынан кыш баштаган. Ошондо аябай зорго өзүнө келип, арам ушул бышып баштаган. Ошол менен азыр данный моментте эле алып атабыз, бирок мына кечээ акыркы түшүмү 80 кг чыкты да, ошо 13 сотуктанчы. 13 сотуктан. 80 кг чыкты, уже биз ал жерде алып ташташыбыз керек. Аябай кары, жалбырактар болбой калды. Бирок ушул убакытка чейин берди да. Почти 5 айга жакын. Бирок бул жерде дагы биздин кичине удобренияны кичине тура эмес бергенибизден дагы болду. Бизде шерик адам бар да, мындачы. Ал шерик адам менен кеңешип, ал, например, мындай кылайлы десе, мейли деп баягы шерик болгондон ушундай экен да. Ошентип кичине анча-мынча удобрениясынан тура эмес берип алдык. Ошол бир теплицабыздан 10 сотуктан азыр данный момент эң акыры 80 кг алдык. Бирок ага чейин черезден 200 кг-дан 400 кг чейин болду да. Ага чейин. Ровно 1 ай мурун биз 350-400 кг чейин, кээде 250 болуп калат, ушундай болуп алып аттык да. Анан баягы постоянно 300 кг-дан эсептебеңиздер, например, теплица куруп же неме алам десеңиздер. Анда байып кетесиздер андачы. Жок, бир түптөн 10 кг алыш бул өтө кыйын нерсе. Общий 10 кг-дан эсеп токтомуз. Кайсы эмне десеңиз? Бадыраңдан ойлоп атканбыз да. Бир күндө 10 кг-дан чыгабы депчи. Бадыраңдан биз 13 сотуктан биздин бир теплицабыздан рекорд ошол 406 кг болду. Эң көп берген.
А бир теплицабыздан экөө бирдей эле келген эле, бирок анда кичине удобренияны башкачараак бергенбиз, эми эксперимент жүрдү да ошол убакта. Ар кандай удобренияларды неме кылып көрдүк. Бирок анда кичине жана минеральный удобрениялар болот го. Ошондойлорду колдонуп өстүрдүк эле. Анда 525 килограмм болду рекорд анда. Анан байкап көрсөк, эми минеральный удобрение берсеңиз жакшы. Баягы жакшы турат бадыраң, жакшы түшүм берет. Бирок баягы вкус башка болот кичине. Берки 406 килограмм бергенибизде бул баягы шеригим, мен шеригим өзү таксырбай экен, баягы адамды улаганды жаман көрөт. Анан бүт органика кылдык, тооктун богун ачып бердик, башкасын ачып бердик. Бирок эми конечно баягы курт кумурскага чачып аттык дары. Бирок эми баягы үзүбалардан бир 10-15 күн мурун же бир топуракка чачып ушундай бир баягы келбесин депчи. Болушунча ошондой аракеттерди кылып, андан түшүм аз көрдүк. Бирок Кудайга шүгүр. Анан ошол средний, если жакшы болсо, 13 сотуктан где-то 250 килограммдан эсептесеңиздер болот да. Анан мына, например, 13 сотукка 3200 түп атат да. Мен Кудай буйрса мына азыр кийинки сезонду баштайбыз, быйыл где-то 1 түптөн 5 килограммдай алдык. Даже андан дагы, если азыр дагы тийбей кое турган болсок, даже көбөйөрө, ким билет. Бирок азыр уже карып калды аябай элечи. 1 түптөн 7-8 килограммга чейин алышка мен көзүм жетип калды да. Уже алсам болот экен демчи. Анан кээ айтат, например, гидропоника же башка корейский теплицаларда химия менен өстүргөндө, жанагы даяр раствор суу менен келип өсөт да гидропоникада. Ал жерде мини-вата или кокос өстүрүшкө болот. Ал жерде айтат 15 килограмм, 24 килограммга чейин бир түптөнчө. Бул чынында жомок да. Мен канча теплицаларды көрдүм. Даже кетирген дизельный печкага кеткен соляркасын аптай албай калгандар болду. Может, жакшы алгандар болгондур. Мен только ошол минустарын көрүп аттым да. Ошо. Анан болушунча ошо теплицанын арзан вариантын ойлонуш керек. Тооктун могун чылаганда кандай болот? Тооктун могун чылаганда бизде жанагы Байкал М1 деген бар экен да. Ошо Кыргызстанда өзүбүздө эле жасайт экен. Ошону, например, 200 литрлик бочкага 20 литр тооктун могун, 40 литр уйдун могун салып туруп, чака менен. Ошого сууну толтуруп куюп, анан Байкал М1 деген ушундай неме чыгарат, органикалык, химия эмес. Ошону куюп койсо, ал эми тез ачытып салат экен жанагы. Ачып каптырып алып болот. Канча? Байкал М1 5 күндө даяр болот. 200 литр бачокко, 40 литр тооктун богу, 20 литр тооктун богу, 40 литр уйдун богу. Куюп салып, свежий болсо болот. Мен жөнүндө суу куюп туруп эзилтип койгом, жакшы эзилди да. Ошол куюп болот. Күйгүзүп алып, куюп салсам. жок, ал неме болуп калат да. Баа тооктун богу, уйдун богу уже канылбай калат. Жөнөкөй эле сууда капкара суу болуп калыш керек. Ал мындай эле 2-3 күн ачыгандан кийин тооктун богу, уйдун богу жанагындай бетине калкып турган болсо, анда болбойт. Ал ачып капкара болуп ушундай. Калкыган жок мындай. Суюк болду да. Суюк анан май чыгып калды. Азыр сүрөтүн көрсөтөм анчы. Сүрөтү бар. Чылап көргөнбүздө майдан чыгып калды. Жок, өзү Байкал удобрение деген эмне бул? ушундай, ал эми составын билбейм. Аны жашырып айтат да. Удобрение деп айт. Удобрение эмес ал. Ал Растворитель го, растворитель. растворитель эмес, анын ичинде живой организм болот экен да. Байкал М1 составында живой организм болот экен. Ошол баягы мына дрожжи дагы болот го. Дрожжи, например, ачытат. Ошондой сыяктуу дрожжи да ошондой кичинекей ушундай организмдер болот экен да. Ошол сыяктуу нерселер болот экен, кыскасы ошону ачытат. Жөн эле азотту же бир башка удобрениялар болуп го, минералдык удобрения. Аларды бергенден көрө ушул органика удобренияларды бергениңиздер аябай жакшы да. Неге дегенде бул эч зыяны жок органиканычы. Примерно канча күн туруш керек? Канча күн туруш керек? Ал 5-6 күн турганда ачык калат. Анан ушуну менен эле бир 3-4 күндө бир сугара берсеңиздер, ошо Байкал неме ошо даяр раствор мененчи 10 литр сууга 1 литрди кошуп сугара бересиздер, ал жанагындай же азоту көбөйүп кетпей, же калийси, же фосфору көбөйүп кетип, жанагы өсүмдүккө зыян тийбейт да, эч кандай зыяны жок мынчы. Бул тооктун кыгында бул
микроэлементтер, макроэлементтер аябай көп да, тооктун кылы аябай пайдалуу. Ошон үчүн органика бул аябай жакшы жаңы баштап аткандарга. Анан эсли Өкөтө эле свежий болсо кетип калбайт. эч нерсе болбойт. Анан органика минералдуу удобренияларды колдонсоңуздар, например, азот бердиңиз, азот жетпей атат депчи. Если азотту көп берип алсаңыздар, өтө жаман алчы. Ал уже түшүм жок дегенге алып барат да. Ошон үчүн минералдуу удобренияларды баягы жакшылап сурап алып анан бериш керек болот. Эми бизден келип чыккан биздин ошибкаларда ошол нерселерди кайтарып алсаңыздар, топуракты даярдаш боюнча мен эми кичине айтып кетейин, бул менин ишим эмес да. Бул эми бизде кетирген ошибкаларыбыз да, бул эми ошону сиздер билип алсаңыздар дегеним. Биринчи анализге алып барыңыздар топурактычы. Если теплица курсаңыздар, топуракты анализге алып барып, ал жерден текшердирсеңиздер, топурактын андагы анализден чыгарып берет. Например, калия, жок, бул кислая, бул pH, кислотность, жердин кислотности. Анан кийин электропроводность, бул питаниясынын немелери, бул суунун анализи да. Бул жерде анализге алып барганыңыздарда бул стандарт өзү ушул кислая деп турбайбы? Кислая бул щелочная деп турат да. Ортосу нейтральный. Топурак нейтральный болуш керек. Бизде көбүнчө эле биздин топурагыбыз мына 8-8,5 чыккан да. Мына 8-8,5 ушул жерге чейин чыккан. Аябай щелочный болуп чыккан да. Суубуз дагы 7,5 болуп чыккан. Очень слегка кислая да. 6,5дан 7,5 чейин бул норма да. Ошол норма кезинде топурагыбыз норма, суубуз норма, нейтральный деп коелу. Нейтральный. Ошол кездеги удобрениялардын жетиштүүлүгү мына. Медь баары жетишип турат да. А биздики 8,5 чыккан. Уже канча микроэлементтер, макроэлементтер жетпей жатат да. Фосфор жетпей, марганец, железо, бор, медь булар уже жетишпей жатат да. Алар жетишпегенден кийин калган удобрениялар дагы өзүнө сиңдире албайт дагы, өсүш токтоп калат. Сиз удобренияны бере бересиз, өспөй тура берет. Ошон үчүн топурактын биринчи ошо щелочь немесин, кислотностун текшерсеңиздер, ошол эң маанилүүсү ошол суунукундагы. Мына фучка 9да текшерет экен, мына нейтральный 6,5-7 чыгыш керек кислотность. Бул болсо электропроводность почвы оптимальная, мына 1ден 2ге чейин. Биздики электропроводность топурактарыбыз жакшы. Бул чисто тузу да, бул бизде норма бул. Ушуну жакшы карашыңыздар керек, бул кислотность почвы. Анан кийин бул удобрениянын жетиштүү болушу, ушундай результаттар чыгат. Өздөрүнүн стандарты бар да, салыштырып көрөсүздөр. Стандарты ушундай болуш керек, топурактын жетиштүүлүгү. Мына бул суунуку. Суунуку да нейтральный, мына щелочная немеси, шору да, эми бул кислотность. 7 болуш керек, нейтральная. Суубуз да ушундай болуп бериши. Бизде азыр суубуз 8-8,5 сууда чыгып аткан суубузчу. Ошолорду жерден чыгарып атканда текшердирип алышыңыз керек. Болду. Сууну да текшериш керек обязательно. 8,5 болуп турган болуп калса эмне болуш керек? Аны кислота болуш керек. Жок, мисалы үчүн жерден жана скважинадан чыкканда суулар. Мына караңыз. Биздин топурактын анализи да, мыначы кислотность щелочная 8-10 жерде. Бул жерде өсө берет, бирок өсүшү аябай кеч, кыйын болот да. Анан электропроводность бул нормально, 1ден 2ге чейин бул оптимальная деп турбайбы? Бул 0,99, бул нормально болот да. Анан кийин азот низкая, фосфор низкая, калий низкая. Вот ошол нерселер жетпегенде, например, заранее ошо өсүмдүктү өстүрүш, отургузуштан мурун ошолорду бунун ордуна 40 колдонсоңуздар болот, башкасын колдонсоңуздар болот, ушулар жетиштүү боло турган. Например, тооктун богунда бүт элементтер бар да. Тооктун богунда ошо азот көбүнчө, азот көп. Если азот жетишпей аткан болсо, ошо тооктун богунда алсаңыздар болот. Анан топурактын бул щелочная, биз азыр көбүнчө щелочная болуп атат, аны түшүрүш үчүн опилка кошсо түшүрөт. Опилка аябай кислый болот да, именно мына соснанка. Россиядан келген немелерди кирет го. Вот ошону кошсо, ошол нейтрализовать этет да. Биринчиден топуракты нейтральный кылат.
Экинчиден топурагыңыз жумшак болот. Топурагыңыз нейтральный болгондон кийин баягы жумшактагы болуп, берген удобренияңыз жакшы алат и өсүүсү аябай тез жакшы болот. Опилканы чиритиш керек дейм. Жок, жок. Мындай эле жөнөкөй эле опилка болот го, мындай эле түйүлгөн свежий болсо деле болот. Анан аны дезинфекция кылыш керек. Желательно жанагы жөн эле жаап таштап, кичине дымдап баягындай кичине чиритип койсоңуз жакшы болот. Карайтып койсоңузчу. Анан дезинфекция кылышыңыздар керек, обязательно. Опилкада курттар аябай көп болот. Белокрылка именно ошондон пайда болот. Белокрылка башталгандан кийин аны азыр Бишкек боюнча жакшы препарат жок да, белокрылка бир-бир эле жок болуп турганчы. Белокрылка өтө мындай жаман вредитель болот да. Анан топуракты ошол опилка менен чурса болот. Эми химикат менен кылсаңыз болот. Бирок өсүмдүктү отургузуштан мурун кылып коюш болгонуңуздар жакшы болот да. Качан өсүмдүктү алып барып отургуздуңуздар, анан кийин химикат менен чачып же башка неме кыла берсеңиз, уже андан да стресс болот. Химикат көп кыла берсеңиз. Анан суунун кислотностун нейтрализовать эткени ортофосфорный кислота, азотный кислота колдонсоңуз болот. Ошол откислет этет да. Ошо биздин бизде кеткен ошибкалар ушулар болгон. Эске суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Если химикат менен өстүрөм десеңиз, өстүрсөңүз болот. Ушундай түшүнүп алсаңыз болот да. Бирок даам жок. Мындай жакканда бадыраң помидор деген гана түсү бар. Колуңузду жеп көрсөңүз даамы жок да. Же бир башкача бир ушундай жаман даам болот. Турциядан өткөндө алып келишкен экен, жеп көрсөм ашкабак даамданат да. Ашкабакка көбүнчө ашкабак болот ал жактачы. Биринчилери ошо ашкабак даамданып калат экен, кийинкилери анан жакшы болуп кетет окшойт. Билбейм, жеп көрсөм ашкабак даамданат да. Бирок бул жерде мен улап көрдүм, ашкабаккачы. Бирок мен өзүм методум менен уладым эле, бир 7-8 түптөй өстү. Бирок ашкабак даамданган жок да. Жөнөкөй эле ашкабак мына Ошскийден алган эле сорт эле. Не сорт экенин эле билбейм. Эми эле чыккан убагында улаганбыз. Корневой системасы аябай күчтүү болот экен. Түшүмү жакшы болот. Бирок улаш аябай кыйын экен. Мисалы, бул рамасы чыгача ортосу эмне? Бул эми лист бир жерден учуп кеткен лист болчу да. Биз полностью эле жыгач кылмабыз. Калган теплицаларды жыгач эле. Бул лист жөн эле жаткандан иштеп койдук да. Чиригенчи? Чиригенди алмаштырып коебуз, эми жөн эле жаткандан көрө иштеп койгон жакшы. Анан бул эми ооруп, эми өзүнө келген учур эле да. Аябай кырышып, башкача болуп кеткен, а сүрөттөр көрсөттүмү? Өткөзүп койсун. Паспорт. Мурунку койсун. Бул ошо биринчи жылы өстүрүшкөндө эч билчү эмесмин. Кудай берген да, ушундай бир өстүрүштү билбесем дагы аябай жакшы өсүп, жалбырактары дагы аябай жакшы сонун түшүм болгон да. Бул ошол 1,5 соттук теплица болчу, эң башында башталып аткан. Бул жакта сразу эле болуш керек. Мындай өсүп калган деле. Biraz көтөрүлгөн. 4 жалбырагы чыгып, уже жыгылайын деп мындай боло баштаганда байлап коебуз да. Ошо теплица канчадан кетти каражат? Каражат мен аябай перерасход болгон, көп кеткен. Мен болжол Муну тем более 350 миңдей акча кетти. жыгач менен эме кылбай койгон экенсиңер да? Жыгач менен кылбаган. Жок, өзүнүн эле топурагын алган. Өзүнүн топурагы аябай жакшы болчу да. Кийин көрсөңүз, мына ошол өсүп аткан кезинде мен түнү келип тартып отуруп, түнү уктай албай калат андайдачы. Сонун нерсе да, эшикте кыш болуп турса, ичинде жап-жашыл болуп, сонун койсо, эми кылып атканыңызга өзүңүз сыктанып сонун да. Жакшы иш. Шакале каралга. Анан мындай болуп стресс болгон. Например, өстүрүп атканда, эмне өсүмдүк өстүрсөңүз дагы полияларда немени эртең менен сугарат. Же кечинде сугарат. Байкайсыздарбы? Полияны. Бул эми топурак канча градуста болсо, суу да ошончо градуста болуш керек да. Баягы кечинде эртең менен көбүнчө сугарганда жакшы болот. Эртең менен суу менен топурактын температурасы жакыныраак болот да. Анан топурак аябай ысыгандан кийин суу берип ийсеңиз, анда стресс болушу мүмкүн. Мында дагы топурак, например, 19 градус, 20 градуста кармаш керек да. Ошондой туруп 24-25 градуста суу берип ийсеңиз, уже стресс. Топурак канча болсо, ошончо суу бересиз. Өзү топурак 19-20 болуш керек. Ошону жакшы эске алыңыздар да. Например, мына бадыран, бул жанагы быдыр менен да. Бул кыска. Кураш деп коет экен базардачы. Бул цедрик деген сорт эле. Бул кымбат болот экен, жөнөкөй узун жана китайский бадырандарга караганда. Алар
например, оптовый 120 сомдон келсе, биз оптовый 40 сом, 160 сомдон сатчубуз. Местный жеп көрсөңүз эми бадрам жегенде болосуз да. Аны жеп көрсөңүз уже кайтып оозуңуздан чыгарып таштайбыз. Грядкабы? Ылдыйында теплый пол бар, грядканчы. Бирок постоянно включать этпейбиз. Если топурак муздап кетип атса, 19 градустан ылдый чыгып кетип атса, кичине жылытып коебуз, 20 градус, 21 градуска чыккандан кийин өчүрөбүз. Ошого гана постоянно иштесе, бадрам көмүленип жүрдүм. Теплый пол где-то 2-3 саатта, 2-3-4 саат даже кетет. Анча топуракты ысытып келиш, суу бай кичине көбүрөөк раз болуп кетет. Теплый пол көп раз болуп кетет. Сен жылытканча 18 сомча тегишип кетеби анда? Жок, например, түнү менен жактык отто. Уже топурагыбыз муздаппы. Полностью системаны өчүрөбүз, күн тийди. Системаны өчүрүп туруп, жылуу сууну топуракка айдап коебуз, болду. Ошол эле баягы жылуу суу циркуляция болуп атып эле жылытып коет да. Өткөзөбүз. Ошо түшүмү болуп аткан кезде өткөзөбүз. Мына жанагы биздин удобрение. Бул ошол аябай ачыганда ушундай капкара болуп калат да. Эч зыяны жок. Ушуга өстүргөн аябай жакшы болот экен. Коркпойсуз да. Кандай кылып куюп удобрение Ошон үчүн биз капиллярашение эми колдонбойбуз. Биз органика кылыш үчүн только ушундай нерсени ойлонуп атабыз азыр. Баягы бүт баары шланга менен сугарабыз, жөн эле куюпчу, как положено. Ар жөөктүн орто ченинде баягындай точка кылып коебуз да, шлангыны сайып туруп эле сугара берип турганчы. Именно ошол органиканы колдонгон үчүн. А белки минеральный или химикаттарды аны бочкага салып эле капиллярашение менен беребиз. Бирок биз органика кылган үчүн ушуну колдонуп атабыз да. Анан биздин будущее, например, бизги массовый вес рынокто биздин ордубузчу, массовый чыгара албайбыз эч качан. Массовый, например, химия требует этет, аябай эми анын үчүн Кытай болушубуз керек да. Анан биз только органика менен чыга алабыз го дейм да бул рыноккачы. Органика дегенде, кыргыз дегенде органиканы түшүнө турган болсак, анда уже биздики дайым кымбат, зато азыраак чыгарабыз, бирок жакшы акча. Бизде азыр базарда ошол эле болуп атат да, бизде органика болгон үчүн кымбат, биздикини издеп келип алышат. Силердики жокко деп баягы келип көргөндөр сурай беришет да. Анын постоянный клиенттери бар, алып кетишет да. Бул ушул 1,5 соток теплица. Строительство боюнча бир ошол 1,5 соток кетип аткан теплица себестоимость канча орнотулат? Примерно сиз 300 миң акча коротосуз. Примерно, Поликарбонат. Ооба. Поликарбонат полностью Двухскатный эле жанагы. Ал двухскатный. А кийинки теплицаларыбыз жанагы многопролетный теплица деп көрдүңүздөрбү? Мындай көп неме болуп кеткенчи. Ошондой болуп кетет кийинки теплицаларыбыз. Азыр буга чейинки теплицаларыбыз жанагындай жөн эле двухскатный болгон. Металл, кандай металлдан? Красить эпестерби же? Квадратный эле жөнөкөй эле красить эпебиз. Цинкованный болсо, мына Кытайдан алып келип атат, 1 квадраты $100 түшүп калат цинкованный болсочу. Поликарбонат менен жабат, отоплениясы бар. Аябай кымбат, аны 5 жылда, 6 жылда актатсаңыз актаттыңыз, болбосо рискованный жумуш да. Бир муздатып же бир орутуп алсаңыз, уже 1 жылдык түшүмдөн калдыңыз. Ошол жагы жаман, ошондон эч жатпаңыздар да. Жана биз курган теплица. Бул жерде бир туура эмес жагы неме да? Ушул жерден да немесин айтып берейинчи. Вентиляциясы ылдыйраак болуп калган жокпу асты? Я. Вентиляциясы ылдый эмеспи дейм да? Жок, бүт баары уровеньде турат. Теплица жакшы. Бирок бир минус жагы, мына двухскатный теплица. Мына гүл чыкты. Гүл чыкты да. Гүл чыкканда нол жактарына жакшы тийип берет да. Нол бияк бетинен чыкканда бул бетинен тет да. Ушунда мындай жакшы тийип берет. А бул жагынан отражать этет. Обедтен кийин бул жагынан тиет, бул жагынан отражать этип калат. Ошого баягы күн жакшы жетпей калат экен да. Бунун ширинасы 18 метр, например. 18 даже 70. Вот ошондо баягы бунун бир минус жагы ушундай отражать этип калат турган жактары бар да. Анан биз азыр немебиз, оюбуз мындай. Например, бул деле 18 метр болсо, 18,5 деп коелу. Бул мындай теплицалар. Например, күн чыкты, мына буягына тийди да.
буга тиет, баарына равномерно тийип келет да. А бул жак бетине өткөндө дагы баарына равномерно тийип берет. Мына бул теплицанын баягы ушундай моменттери болот. Бул жак бети жап-жарык болот да, мына столбадан бул жагы. Бул жагы болсо кичине көлөкө сыяктуу болуп калат да. Күндүн нуру жакшы жетпей атканда да. Ошон үчүн мына эми конечно чоң салсаңыздар ушундай кылыңыздар да. Анан кичинекей теплицаны мындай бөлгөнүн кереги деле жок да. Бул теплицаны ошо минус жагы ошондон анан бундагы азыркы биз куруп аткан теплицалар мындай форточкалар ачык турбайбы? Мындай форточка болбойт. Полностью автоматика ачылат дагы. Форточкаларын азайтып биз охлаждающий система ойлонуштуруп койдук ушундай арзан. Ал эми аябай узун сөз, ушундай жолдор бар экен да. Анан москитный сетка обязательно. Ичине баягы чымын-чиркейлер кирбей турган болчу. Бирок анын деле көп деле зыяны жок экен. Баягы чымын-чиркей кирген учурда дагы баягы полияда деле өсүп койбойбу. Просто жакшылап карап, температураны жакшы карасаңыз, ал түшүмдү жакшы алышыңыз алганыңызда ошол боюнча таасир тийгизет. Кумурскаданчы. Кумурскадан эч нерсе болбойт. Кумурскадан наоборот жерин Бизде эме бар да. Кумурскадан эч нерсе болбойбу? Турабыз дегендерде 2 уют бар. Кумурсканын пайдасы бар. Жок, кумурска жөнүндө билбейм, бирок бизге зыяны тийген жок. Может, кумурска пайдалуу да болушу мүмкүн. Жанагы белокрылканы немени атайын көргөнүздөр бар, жанагы белокрылканы жеп жок кыла турган. Энтомофаги. Ошондой немелер Буюрса биода эме боюнча Кыргыз центрден ошо энтомофагтардан келет, ошондо жазып койсоңор суроолорду. Вот ошолордон сурап аласыздар да, бул жерде биздин өзүбүздүн чисто практикабыз да. Өткөрүп беребиз. Мурункуда мурунку сүрөттөрдөчү жиптерди коюп турушу колечко коюп жиптердечи. Эмне үчүн? Мына бадыраң өсүп атат да. Элестетиңиздер. Бияка зым, жип. Жипке оролуп чыгып атат да, мына бул жерде байланган түйүлгөндү айтасыз да. Ал түйүлгөнү мындай как крючок сыяктуу да, ал түйүлгөндү кичине тартса, жип бошойт. Жип бошоп, баягы бул өскөн сайын, оролгон сайын жип тартылып кете берет да. Аябай пресстелип, мына тамырын кошо тартып кетпеш үчүн ошону кичине бошотуп турган оройсуз да. Ошоларды коюш керек. Анан кийин дагы бир варианты, например, өстүрүштүн көп варианттары бар. Мына зымга жетти, башын кесип таштасаңыз, бул жакта түшүмүн берип болду. Бүтөт. А если 5-6 ай алам десеңиз, өсүмдүк өстү, жетти бул жерге. Жеткенде мына жерде мындай крючок болот да. Мына зымга илип турганча, ал крючокто жип. Ошол крючокту алып, бадыраңды жаткызып туруп мына бул жакка илип коесуз. Бул жериндеги жалбырактарын алып, буягында өсө берет жалбырагыч. Буяк түшүмүн берип бүтөт да, например, мына бул жерге чейин. Жалбырактарын тазалап, жерге жаткырып, бияктан жалбырак чыгып өсүп кете берет. Буну болсо топурак менен көмүп койсо, ушул жерден тамыр чыгат дагы тамыры жаңыланып, анан Кайра күчүп өстүрбөй 4-5 айда кайтып күчүнө келет да. Кайтып күчөп, например, азыр мындай болуп коёбу. Сентябрда отургузуп туруп, январга чейин түшүмдү алып, январда дагы өстүрүп атат да. Январда өстүрүп баштайсыз, январ-февралда күн жетишсиздик аябай болот. Ошол убакта 2 айдан өтүп пышат бадыран. 2 айдан өтүп пышканда январ-февраль сезонду жоктуңуз. Марттын ушул азыр эң кыш болот бадырандар. Ошо жаңы жылда экендер. Азыр дагы массовый бере албайт. Апрелдин биринен массовый бере баштайт. Сиз 3 ай аябай көмүрдү жагасыз, расходду кыласыз, арзан сатасыз. Ошон үчүн, например, сентябрь-октябрда эксеңиз дагы, сентябрдын ортолорунда эксеңиз, кымбат кезинде пышып, кымбат кезинде сатып, анан болушунча жакшы карасаңыз, даже майга чейин кармасаңыз да болот. Азыр биздин бир теплицабыз кар бүтүп калды. Неге дегенде ал жерде бүт органика колдонуп, анан кичине ошибкаларыбыз дагы болгон. А бир теплицабыз азыр дагы деле күчүндө. Анда 300 кг, 400 кг берип атат. Болсо эко бир аз бүтүп калганы бир күн эртеге келген да. А экинчиси эртеси күнү келген. Жакшы карагандан да. Ну, капиллярный болуп сугарылгандагысы. Ну, эмне шлангылар эмне? Башында капиллярныйды вообще колдонгон эмеспиз. Бул жөн эле биринчи ушу жерди топуракты нымдаштырып алып, анан ным боюнча эле 5-6 күн тура берет ал баягы. Кеч күздө воздухта влажный болот. Көп сугарыштын кереги жок да, азыр болсо тез кургап келет. Неге дегенде түшүм берип атат, кургап турат да, алып турат. А мындай кезинде баягы сууну көптүрөп кетет. Сууну асыбы менен ушундай убакта.
өткөзүп беребиз. Анан мынау биздин эң катуу ооруган кез болчу да. Көрүңүздөр, жалбырактарында жүрүшүп калган. Ушул бир эле күндө болуп калган. Топурак жылуу, анан рабочийлер жерден чыккан, сразу жерден чыккан, скважинадан чыккан муздак суу менен сугарып ишкен. Сразу бурушуп калганда өйдөгө карапчы. Буну эч ким билбей койгон. И кийин бышып аткан учурда дагы ушул таасирин тийгизип турган. Ушундай ооруган кезинде дагы Кудайга шүгүр 1,5 килограммдан алдык. Даже андан дагы өтүп калат, Кудай буйрса, может 1-2 күндө алынып калышы мүмкүн, жууп ташташы мүмкүн. Мен дагы жашарабыз деп үмүт да. Мына ошол оору уже өзүнө келе баштаганында бурушкан жалбырактар калып, уже жакшы жалбырактар чыга баштаган кез болчу. Мына ооруган жалбырактар уже жакшы жалбырактар чыга баштады да. Өзүнө келе баштаган учур болчу. Ортосуна укроп септип койсоң. Мен шеригим интернеттен өтө көп окуйт да. Анан биринчи вредителдер келгенде эле укропко жабышат экен, укроп ушундай ширин болот экен деп ошо ортосуна септип койгону зыян болду да. Буну сепкенде бүт эшиктеги бүт баары немени мына укроп дагы көк пияз отургузуп коесуз арасына. Өзүбүз жейбиз да депчи. Ошого келет экен. Көк пияз менен укроптун жити катуу болот экен да. Бүт зыян кеч нерелерди ушулар алып келет экен дагы. Анан баарына тарап кетет экен да. А биз болсо как приманка кылып койгонбуз да, муну келсе биринчи ушуну каптайт, биз дарыган сыяп өлтүрөбүз депчи. Аздар. Анне болбойт экенби? Жок. Укропту мисалы өчүрүш керек экен да. Отдельно еш керек да. Укроп, көк пияз бар го. Жун эле пленкадан эле каркасты жасап жыгаштан элечи. Ичин кичине бир 3-4 градустан жылуураак кылып койсоңуз деле өсө берет экен көк пияз. Кичине бир теплица кылабай туруп, редиска, укроп, көк пияз өстүрүп коюш керек экен. Ал 3-4 градуста эч нерсе болбойт экен. Өсө берет экен. Температураны жакшы берсеңиз тез пышат экен. Температура слабый болсо секейип пыша берет экен. Мына ушул бир түп бадыран болчу. Мына зымына жетип кайтып түшкөн кезинде дагы түшүм аябай жакшы болуп, bundan эсептесек бир 10 килограммга жакын алганбыз бир түптөнчү. Бирок ушундай если бир эле түптү жакшылап карап, кашылап, сыйпалап неме болсоңуз ала бересиз. 10 килограмм, 12 килограммга чейинчи. Бирок бардык теплицадан андай кыла албайсыз да. Анын баарына успеть этпейсиз. Ошону жакшылап караган учуруңузда бир 6-7 килограмм алсаңыздар рекорд болот. Мен ушул 13 сотуктан 200 килограммдан биринчи башталганда, 200 килограммдан башталганда, 200 килограммдан тер баштадым десем, кээ бир мына азыр группа бар, ошол тепличниктер бүт бар группа ачкан WhatsApp'та. Ошолор ишенген эмес. Барып көрөлүчү, бул сени кандай теплица, эмне бадыраңды жасап атасың депчи. На самом деле бул боло турган нерсе да, жакшы кылса болот. Мына азыр Продолжение болуп кетөбүз да, үстүнө. Өстүрүп кое берип койгонбуз да. Мына азыр кетип аткан эле бир сөңөттөн 1, 2, 3, 4, 5, уже 6-7 штук бышып атат. 2 күндө 7 штук 700 грамм. Ар бири 100 граммдан чыгат. Анан мына мен эң биринчи кылган теплицам болчу, кичинекей теплица. Февралдын 25-и. Түшүмгө катуу кирген убак болчу. Ошол маалда күн жетишип, бул неме, бул сезонный теплица. Мартта башка жактан жалооттан даяр көчөттөрдү алып келип отургузган. Где-то майдын бирлерине бышты окшойт, по-моему. Бул жерден мен өстүргөн эмесмин. Ошол жалооттан ошо жакшы өстүргөн адамдар келип өстүргөн. Если 15 сотуктан жогору болсо $35 айланып калат примерно. 5 сотук, 10 сотук болсо где-то $40-45 айланып калат. Кичинерген сайын кымбаттап кетет. Например, мына жер болсо, жери. Бул жерге 35 см мындай жыгачтарды коюп, анан ичин топурак менен толтуруп, жыгачты расход кылбайт. Жыгач, например, 10 сотукка биз 15 куб иштеткенбиз. 15 куб 200 миңге жакын акча болгон да. Ошо жыгач эле. Ошого көп расход кылбайт. Мындай кылбай эле. Жерди казып 20 см. Бияда 15 см көтөрүп туруп, анан топуракты толтурсаңыздар болот. А бул жагында болсо керектүү жерине чейин пленка төшөп койсо болот. Багы
ал жердеги турган топурак менен сиз алып келген топурак бири-бирине өтүп кетпеш керек да, нымдашкандачы. Баягынын кислотносту бири-бирине алмашып, анан кийин топурагыңыз дагы эле баягындай кислотносту көбөйүп кетет да. Нейтральный кылган топурагыңыз кислый болуп калышы мүмкүн. Же щелочный болуп калышы мүмкүн. Ошого пленка менен көмүп коюш керек. Суу агып кете турганда дренаж болуш керек болот да. Ошондо жыгачтан эконом кылсаңыз дагы мына 13 сотуктан биз 150 000 ошондон эконом кылдык. Биз поликарбонат менен кылабыз. Поликарбонат 10 жыл гарантия берет. Анан завод менен сүйлөшсөк ал 15 жыл турат деп айтып атышат. Анан чисто мен өзүм ушул элге неме алган где-то 8 жыл конкретно эле туруп берет го. Мен өзүм боюм да. Анан эми 10 жыл гарантия берип атат, 15 жыл турат деген, чынында 15 жылда күнгө күйүп калат го деген биздин климаттачы. Поликарбонат, э? Поликарбонат. Электричествого биз гарантия бербейбиз. Жанагы немелерине. Вентилятор же насос пасосторуна. Калган каркас немелерде кааласаңыз 10 жылга чейин гарантия беребиз. Дагы жанагы жыгачтын ордуна дагы эмне койсоң? Жыгачтын ордуна жок, Шифр болобу? шифр болот. Бирок ал сизде керексиз шифр болсо колдоно берсеңиз болот. Керексиз эмне болсо колдоно бериң. Темир болобу, шифр болобу, не болсо колдоно берсеңиз болот да. Баягы ашча расход кылбаш керек ошо все. Эми андай материал болбогондон кийин жыгач колдоносуз да. Жыгачты сатып аласыз. Шифрди сатып алам десеңиз, шифр кымбат түшөт. Жыгач арзаныраак. Ошого эч болбосо жыгачты колдоносуз. Каркас бар го, ичиндеги темир. Сен предыдущий работа 5 жылга жетет. Анан чипин. За счет влажности темир жана краска. Мынау мен кеп турсам 3 жылдан бери эле турат. Даже краскасы деле көп кеткен эмес, кичинекей деп турсамчы. Мына быйыл эксперимент кылып, ичине клубникасынан баштап болгарский полностью өстүрүп көрдүм. Кыш менен турду, влажностьта турду, 3 жылдан бери эч нерсе болгон жок. Бизнес рентабельный болуш үчүн канча квадрат метрден баштап салыш керек? 5 сотукты 2 жылда аттатса болот да. Мен өстүрсөм, Кудай насип кылып ушу жакшы ал жерде риск да. Жакшы кылсаңыз 2 жылда аттайт. 5 сотукта. И ал бир семьяны жөн эле багат да. А эми конкретный бизнес кылам десеңиз, конечно, мен баштаганда 50 сотуктан баштайт болчумун. Эми башын баштап атканда 10 сотуктан, 15 сотуктан баштасаңыз Каражатка баштайт да. Каражат. Эми 10 сотук, например, сиздин бюджетиңизге калай жетет 10 сотук кылсаңызчы. Бир жылдык семьянын бүт баардык расходун көтөрө алат да 10 сотук. Теплицаны ушу жакшы куруңуздар, жылуулукту жакшы кармай турган болот. Ошол. Если бирөөгө куртуткан учуруңузда дагы жакшы проверенный теплицаларды бар, иштетип аткан адамдар менен сүйлөшсөңүздөр жакшы да.